Ассалам алейкум! Бүгүн 8-декабрь. Мына Кулиев көчөсү, бул болсо Жоомарт Боконбаев көчөсү, Көк базар. Аба ырайы көрүп тургандай, кар жаап атат, түнү менен жаап чыкты. Азыр эми суранды эле менден тартып кой деп, ошону тартып коеюн эми. Москвадан беле же Якутиядан жазып атты эле. А бизде төрт эле киши чыгыптыр. Учканда. Раз, не выходя. Эң арзан 8 миллионго 800. Лет через 200, наверное. Пока не дотянут. Конечно. Я, короче, взял их. Эле жок, тартып берейин. Потом этот, блядь, Эмнелер экен? Какой-то, блядь, взорвался, тоже, блядь. Тоже, блядь, Почем такие? Такие. Не знаю. Вон, А, вон там, да? опять. А, все, сейчас. Саня, он спрашивает, почем такие. Канчадан экен? Как полировал. 2000 сом экен могу пепельный. Я его долго. 2000 сомдон. Мынакей, мына жерде мындайлар бар экен. Мен эми көк учкөндү көп түшүнө бербейм түрлөрүнчү, породасын. Я его в клетке это думал, ну его нахуй надо. Могулар жакты магачы, ушулар жакты. Бул жерде мондайлар бар экен. Апана. 500 рублей. Бул жерде мындайлар бар экен. Эти почем, Майкеш? Здорово. Да, по-разному. По-разному. Ну, ургачылар экен. Я видел, он летает. Я Могулар говорю, эркектер экен. Я ж не местный. Биякта да машина бар экен азыр. Мындайлар бар экен эшикте, ой, машинанын ичинде. Көк учкөндү билгендер жазып койгулачы, породаларын кандай экен, комментарий калтырып, лайктан басып. Все, бабай. Бул жерде мындайлар бар экен, эки ак, эки мындай көгүш болгон. Жена там приходит, варит. Эшик суук, суук, суук. Ушуп атышат булар дагы, көк учкөндөр. Мына бул жакта мындайлар бар экен, ээлери кобурашып турушат баары тиякта чогулуп алып. Эми булардын эң негизги максаты баягы көк учкөндү сатуу эмес да, келип бири бирин көрүшүп, дем алыш күнү На такси, ты туда, к ресторану. жаңылыктар менен бөлүшүп, маек куруп дегендей, Дальше ты сам. чай ичип анан кетишет экен. Бул жерде мондай чаарлар бар экен, серый, өңү түсү бир башкача экен. Баары үркүп үркүп турат го, үшүп аткан го дейм. Могулар бар экен, могунун тумшуктарын карабайсыңарбы, актар, кооз экен. Алло, дядя Леша, привет. Че, на базар подойдешь или? Ушундай. Поговорить, тут ребята ждут. Тумшуктарын карасаң, башкача, тумшугу кыска, чачы. Сейчас будем договариваться, говорит. Мынау эки ак пара 5000 сом экен, 5000 сом. Уже даяр экен да, наркынысы ургачы, мунусу эркек экен, сонун экен. Мына ушулар жакты да. Биякта мына мындайлар бар экен. Эмне болуп калат түрү ошондо, кайсы түрү болуп калат? Капкан. Капкан могулар, э? Да, могулар. А могуларчы? Карга дейт. Карга. Булар Пакистан окшойт. Наркылары бул жерде мондай ящик эле чыгарыптыр бирөө. Эшикке сыгылып. Они нас ждут, мы всегда брали, мы идем в ту сторону, куда, взяли вот такси, он стоит, нас ждет. С ним же едем. За тобой. Ушундай Көк базар, ушундай, туугандар. Көрдүңөрбү, Баканбаев көчөсү менен эле туруп алып сатышат. Мурун тиги базардын ичинде эмес беле, азыр ит базардын ичинде. А мурун ит базар тиякта болчу, билесиңер. Көк ошол жакта сатчу эле. Сонун кызыктуу базарлар эле ошол. Мейли анда, кийинки чыгарылышка чейин суранышыңар боюнча тартып бердим. Сак саламатта калгыла.